Ассалам алейкум, урматтуу биздин Талас шаарынын жана Талас областынын жергиликтүү тургундары, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, тагыраак айтканда, Горький көчөсү менен киргенде Таласский көчөсүндө, Таласская 57 номурундагы ушул эки кабаттуу үй сатыкка чыгып жатат бүгүнкү күндө. Бисмиллахи рахмани рахим. Эшиктин алдына киргенде өзүңүздөр көрүп тургандай, эшиктин алдынын баары навес жабылган. Тамдын размери 10го 11, сотиги 4. Азыр мен сиздерге үйдүн ичин кирип толугу менен тартып берем. Экрандан алыстабаңыздар, биз менен бирге бул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Киргенде эле бул жерде кире бериш өзүңүздөр көрүп тургандай. Сол тарапка киребиз. Бул бөлмө балдардын сабак жасаган бөлмөсү экен. Ичи аябай кенен, жарык. Бул балдардын бөлмөсүнөн чыккандан кийин сол тарапта чоң бөлмө бар экен. Бул жагы өзүңүздөр көрүп тургандай кухня. Бул жерде топка да жайгашкан. Бул жерде топка электрический, кышкысын жакса да болот, кышкысын үй аябай жылуу экен. Андан соң жанындагы бөлмө, бул жерде зал деп деле койсок болот, бирок бүгүнкү күндө бул жерде кышкыга варенье, салаттарды заготовка кылган бөлмө катары колдонуп турушат экен. Андан чыккандан кийин бул жакта чакан бөлмө бар экен. Бул бөлмөнүн ичи санузел. Бул жерде стиральный машинка жана үйдүн ээси айтат, азырынча бул бөлмө бүтө элек дейт, бирок келечекте бул комната санузел болуп. Азыр мен сиздерге экинчи кабатты тартып берейин. Бул жерде лестницасын өзүңүздөр көрүп турасыздар, килем төшөлүп, толугу менен жылуу, жакшы дизайнда жасалган лестница экен. Туугандар, экинчи кабатта бөлмөлөр да аябай кенен экен. Оң жагынан тартып берели сиздерге кирип. Бул жагы дагы конок тосконго чоң эле бөлмө экен. Бул жерде балдардын детский двухъярусный кровати турат. Бул жерде детский комната экен. Бул жагы, төр жагы зал экен. Зал кенен экен аябай, үйдүн ичи жарык, абурасы жакшы үй экен аябай. Баасына көңүл бурабыз. Баасына 2,5 миллион сом сурап жатышат, кеми бар дейт, сөзсүз байланышыңыздар. Бул бөлмөдөн чыккандан кийин мен сиздерге бул жакта дагы бир эшик турат, ошол эшиктен кирип ичин тартып бермекчимин. Бул жак спальный экен. Спальный көрүп атабыз, ичи тоже бүт баары жарык, таза, тыкан, аябай жакшы каралган үй экен, аябай таза үй экен. Мага жакты. Эгер сиздерге жаккан болсо, бул экранда ээси деп жазылып турат, өзүңүздөр көрүп тургандай, 702 14 09 77 номерге чалып, үйдүн ээси менен байланышасыздар. Азыр мен сиздерге кора жайын тартып берем. Эшиктин алдын көрүп турасыздар, бул жагы туролуп, өзүнчө гүл жана бул жерде анча мынча өсүмдүктөр бар экен, ошолордун баары өсүп турган убак экен. Бул сол тарапта эски строительственный чакан комнаталар. Булар үйдүн керектүү кетмен, күрөк жана башка кампага сала турган нерсенин баардыгы бар экен. Жана бул жакта чакан короо бар дейт. Азыр аны да сыртынан эле тартып берем мен сиздерге. Бул жерге чакан мал деле кармаса болот экен.